Ана жырткычтар жүрөт могул жерлерде. Мынакей, бул уяда беште жумуртка бар экен, уже басыптыр. Мына, урматтуу достор, бул карганын уясы, үстү ачык болот. Бул сагызганын уясы, үстү жабык болот. Былтыр кармайм деп, багам деп атып, кечигип калдык эле. Анан айла жок, таан баккам. Быйыл эми качырбай кармайм, буюрса. Ана өрдөктөр, ана мощный жүрүшөт. Мына защитаны карагылачы, мына жака эч ким чыга албайт да. Азырчы чыккан болсоң, могу тикендер жыртып кетет. Бул былтыркы уясы экен, уже бузулуп кетиптир. Быйыл келбейт экен бул жерге. Биякта Ильяс эке калып атат. Мына бул жерде дагы ичинде беш тукум бар экен. Жалаң бештен ачат экен да булар, бештен кем көрбөдүк вообще. Илгери бизге сагызганын уясын карасаң, алтын болот, алтын болот дей беришет эле. Азыр карадык, бирөөсүндө дагы алтын жок. Негизи сагызган өтө сук болот. Сагызган сактыгынан эмес, суктугунан өлөт деп коет, а карга акылдуу болот. Ар биринин өзүнчө милдети бар.